дары дармектерден эчкандай үмүтүк болбой, биз тынбай жөнөтүп аттык. Ошол зейлектен келген бүт оорулардын баарын биздин 5 ооруканага Бишкекте ошто жаткырып, алардын баардыгын акысыз, бесплатно биз дарылап чыгардык. Азыр булардын реабилитациялык жактарын карап атабыз. Анан мен бир нерсе сиздерден сурап кетем, сиздер үчүн кызмат кылганы келгенмин. Менчи эл үчүн кызмат кылайын деп жүрөм. Менин телефонумду жазып алыңыздар. 555-41-41-41. Мында Жургалай эжекем менен постоянно байланышып турайын деп атам. 555-01-41-41. Менин телефонум күнү түнү өчпөй чала бериңиздер. Мен мына сиздердин депутат Жергүл Өмүрзакова менен Камиля Абдыразакова менен сиздер үчүн биз күнү түнү байланышабыз. Анан мен сиздердин Баткенге мен Баткенге барып келдим. Ошол Баткендин облусунан баштап арка бир, арка эки, Борбордук бүт баарын кыдырып чыктым. Ошол жерде медицинага кандай көйгөй бар экен, мен көрүп кетейин деп өзүмө көзүм менен көрүп келип, кайсы жерге жаңы больница куруп берели, кайсы жердин ичине жаңы аппараттарды коюп берели. Анан Бейлеке мына Нүргүл Өмүрзакова өзү аябай суранып депутат гемодиализ боюнча айтып келе, сиздерге гемодиализ аппаратын сатып алып атам Бейлеке. Анан кийин мен эмнени сиздерден сурагым келет? Биз сиздерге биздин Урматтуу Садыр Нуркожоевич президентибиздин указы чыккан ошол жерде тополоң болгон жердеги жарандар больницага жатса кошумча төлөп сакылата деп коебузго, төлөбөйсүздөр ошону. Менин эгерде мен азыр айтып берейин сиздерге, бирөө жарым сиздерден акча сураса, мына телефонумду жазып алыңыздар, мага чалыңыздар. Сиздер айтпасаңыздарчы, бала ыйлабаса эмче каарында деп сиздер айтылбайт. Сиздер айтпасаңыздар көйгөйдү биз билбей калабыз. Чалыңыздар, мага мынанын врач акча сурап атат деп. Сиздер айтып, сиз ошол врачтарга чара көргөзсөк, бул маселе уланып кете берет. Биз качан гана бир эки врачты ошентип кармап, ага чара көргөндө башкаларга сабак болуш керек.